gir bolup kalsa juup koygongo ıngайлуу, абдан жакшы курчактар. Ал эми бул куруттар болсо, жайлоодогу кадимки эле уйлардын таза продукциясынан жасалган куруттар. Чырканактын согун согожималкадан өткөрүп туруп, ушинтип алып келебиз. Эч кандай эме кумшекер кошулбайт, анткени бул ден соолукка кумшекер кошулбайт, ден соолукка таза, ден соолукка ичсе абдан пайдасы чоң. Бүгүнкү нукур азыктар жана кол өнөрчүлүктөр бүгүнкү Агроэкспо 2023 жарманкесинде сунушталып жатат. Көргөзмөгө республиканын бардык облустарынан келген ишкерлер өздөрүнүн продукцияларын алып келишкен. Органикалык жер жемиш, дары чөптөр, азем белектер, кооз саймалар. Мындай түрдүү продукция Талас облусунан келген ишкерлердин колунан жасалган. Таңертеден башталган жарманке минтип көпчүлүктү өзүнө тартып, кызыгып келгендер арбыды. Быйылкы жыл эле мына жакын арада эле 14 октябрда Жамбыл Казакстандын Жамбыл областындагы жарманкеге барып дагы катышып келдик. Өзүбүздүн колдон өстүрүлгөн ушу айыл чарба продукцияларын өзүбүздүн колдон жасалган кол өнөрчүлүк буюмдарыбызды алып бардык ал жерге дагы. Анан бүгүн болсо ушул жерге келип катышып атабыз. Азыр жакшы элдин көз карашы, элдин маанайы жакшы, келип ушу өзүбүздүн жакшына кайрып продукцияларды өтүп атат, сатып атабыз. Бизге сүт азыктары боюнча сармайдан баштап курут, сүзмө ушу сүт азыктарына көбүрөөк басым кылдык. Анан биз эмеге дары чөптөргө басым кылабыз да. Бул жаңгактын өрүктүн өзөгүнөн даярдалган жыгач идиш аяктарды Тажи Маматата өз колу менен жасаган. Ар бир идишти кылдаттык өз ишине болгон сүйүү менен аткарган. Атасынын изин улантып келе жаткан каарманыбыз ар бир буюм талыкпас эмгекти, убакытты талап кылаарын айтат. Кол менен чабылат да мынаалар. А булар болсо станокто жасалат мына кесени. А калгандары мыналардын баардыгы колдо жасалат. Канча жылдан бери ушул иш менен алектенип келесиз? 20 жыл болду балам иш менен алектенгенме. Мен ата муса болгон ошо ата кесибин улантып келеатам. Любой нерсенин оорчулугу болот да. Мынасын бир табакты жасасын бир жума кетет мынага. Кургатып анан жасап чапкылап эме кылгач үчүн. А булар деле 3 күн 4 күндүк деп бүтөт балам. А булар болсо 15 күндө бүтөт мына. Жаңгактыкы йод болот. Йод бар мына жаңгактарда. А мына мындай кара жыгачтардыкы мына мисалы. А буларда йод жок. Жөн эле өзүнөн жасалат. Бул жакта өзүңүздөр көрүп тургандай айыл чарба техникаларынын түрлөрү, мындан тышкары инновациялык технологиялар, үрөндөрдүн сорттору, жер семирткичтердин түрлөрү, асыл тукум жаныбарлардын породалары жана башка айыл чарба товарлары көрсөтүлөт. Жарманке 15 000 чарчы метрде өтүп жатат. Каалоочулар болсо арзан баада келип келишим түзүп сатып алса болот. Белгилей кетсек, былтыр экспортолгон айыл чарба продукцияларынын суммасы 38 миллиард сомду түзгөн. Быйыл бул көрсөткүч дагы жогорулары күтүлүүдө. Себеби айыл чарба тармагын аала магымына шайкеш өнүктүрүү үчүн мамлекет тарабынан каражат, техника жагынан колдоолор көрсөтүлүүдө. Биздин Кыргызстандагы айыл чарба товар өндүрүүчүлөрүнө түздөн түз өндүрүүчүдөн техникаларды алака түзүп, келишим түзүп сатып алууга мүмкүнчүлүк түзүп берүү. Келишимдерди түзүү, кызматташууга шарт түзүп берүү. Ал эми жарманкенин өзү болсо Бишкектин тургундары жана Бишкектин конокторуна түздөн түз дыйкандарыбыз өндүргөн дыйкандардын колунан ушул жерден айыл чарба продукциясын арзан баада сатып алганга мүмкүнчүлүк түзүп атабыз. Бул иш чара бүгүн 20-сы, 21-и жана 22-синде өтөт. Жарманкеге министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров катышты. Ал дүйнөдөгү климаттын өзгөрүп жаткандыгын, айыл чарба тармагын мындан ары өнүктүрүү, жаратылышты сактоо, таза суу маселелерине өзгөчө көңүл буруу күн тартибинде экенин белгиледи. Жалпы министрлер кабинетинин атынан майрамыңыздар менен куттуктап коюуга уруксат этиңиздер. Оордун туруктуу өнүктүрүү максаттарында негизги орунда жакырчылыкты жоюу, ачкачылыкты жеңүү, таза суу, климаттын өзгөрүүсүнө карабастан ыңгайлуу шарттарды табуу, жакшы ден соолук, бакыбат сыяктуу максаттар турат. Дүйнөлүк Бириккен Улуттар Уюму тамактануучу азыктарды өстүрүү, аларды бөлүштүрүү жана керектөөгө жараша туура мамиле кылууну кайрадан карап чыгууга мезгил келди деп коңгуроо кагууда.
Жарманке жыл сайын айыл чарба кызматкерлеринин күнүндө белгиленип келет. Адаттагыдай эле көргөзмө 3 күнгө созулмакчы. Айдай Ташыбекова, Эрмек Кадыров, УТРК Чүй.